Саламатсыңар ба, құрметті оқушылар. Бүгінгі біздің сабақтың темасы Талас облысы. Бірінші сабақ. Бүгінгі біздің сабағымыздың мақсаттары Талас облысының экономикалық географиялық ахуалымен танысу, тарихи қалыптанушылар мен өзіме беру, облыстың жаратылыс ресурстық потенциалын танышып, аға мен өзіме беру, халқын қарап шығу жана ошондой эле административдик аймактык түзүлүшү менен таанышуу. Талас облусу бүгүнкү күндө Кыргызстандын аянты боюнча эң кичине облусу болуп саналат. Анын аянты 11400 километр квадрат. Же болбосо Кыргызстандын аянтынын 5.7% ээлейт. Талас облысынын борбору Талас шаары. Эгерде экономикалык географиялык абалына мүнөсүмө бере турган болсок, Талас облусу бүгүнкү күндө чыгышынан Чүй облусу, түштүгүнөн жана түштүк чыгышынан Жалал Абад облусу, түштүк батышынан Өзбекстан жана түндүгүнөн жана түндүк батышынан Казакстан республикалар менен чектешет. Урматтуу окуучулар, ушул жерден көңүлүңөрдү бургум келип кетет. Мурунку биздин сабактарыбызда эле, бүгүнкү биздин сабагыбызда дагы өтүлүп жаткан тема боюнча 5 кызыктуу суроо берилет. Анда эмесе суроодон мурун көңүлүңөрдү жалпы картага бургум келет. Дээрлик 1990 жылдарга чейин Талас облусунун жашоочулары таластыктар жана ошондой эле Талас облусуна бара турган коноктор негизинен Таласка барыш үчүн Бишкек шаарынан Талас облусуна Казакстандын аймак аркылуу катташчу. Анда эмесе суроого көңүл буралы. Эмне себептен Талас облусуна 1990 жылдарга чейин Фрунзе шаарынан Казакстандын аймак аркылуу катташчу? Сабагыбызды уланталы. Тарыхы. Талас облусу 22 июнь 1944 жылы түзүлгөн. 1956 жылы Фрунзе облусунун курамына кирип, 1962 жылы кайра бөлүнүп түзүлгөн. Ал эми 1980 жылы Токтогул району облус курамына кирген. Ал эми бүгүнкү күндө биз силер менен таанып билген жана үйрөнүп жаткан Талас облусунун аймагы 1990 жылы 14 декабрда түзүлгөн. Анда эмесе экинчи суроо. Талас облусунун губернатору же болбосо Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн Талас облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү ким? Инсандын аты жөнүн толук жазсаңыздар. Талас облусунун жаратылышына дагы көңүл буралы. Буга чейин 8-чи класста урматтуу окуучулар Кыргыз Республикасынын физикалык географиясы сабагынан силер Кыргызстандын жалпы жаратылышына, анын ичинен түндүк батыш Кыргызстан же болбосо азыркы Талас облусунун аймагынын жаратылышына мүнөздөмө бергенсиңер. Ошол мүнөздөмөлөргө келгиле биргеликте көңүл буруп ошолорду эстейли. Анда эмесе картабызды чоңойтуп алалы. Демек, бүгүнкү күндө Талас облусу 2 кырка тоону өзүнө камтып, тагыраак айтканда Кыргыз Ала тоосунун жана түштүгүндөгү Талас Ала тоосунун ортосундагы Талас өрөөнү менен биргеликте облус аймагын түзөт. Башкача айтканда, Талас өрөөнү бүгүнкү күндө түзүлүшү боюнча 3 бурчтукка окшош. Кыргыз Ала тоосу менен Талас Ала тоосу бириккен жерде
Aksu тоому келип такалат дагы. Ушул жерде бардыгыбызга белгилүү болгон бүгүнкү күндө өтмөк ашуусу жайгашкан. Облустун эң бийик чокусу Манас чокусу, эгер эсиңерде болсо, Манас чокусу Талас Алатоосунун эң бийик чокусу болуп эсептелинет. Анын бийиктиги 4482 метрде түзөт. Облустун климаты бүгүнкү күндө кескин континенталдуу, тагыраак айтканда кургакчыл келет. Жайы ысык болуп, июль айынын орточо температурасы +15-+25 градусту түзсө, ал эми кышы дагы суук келет, аяздуу келет. Январь айынын орточо температурасы -6-14 градусту түзөт. Эгерде ички сууларына токтоло турган болсок, албетте Талас облусунун эң негизги дарыясы бул Талас дарыясы чыгыштан батышты көздөй агат. Ал үч кошой жана каракол сууларынын биригишинен пайда болот. Ал эми өзүнүн жолунда Киров суу сактагычы орун алган. Талас дарыясы бүгүнкү күндө Кыргызстандан чек арадан ага өтүп, Казакстандагы Мойынкум чөлүндө өзүнүн жолун токтотот. Ошондой эле ички сууларына кайрыла кете турган болсок, бүгүнкү күндө Талас облусу кургакчыл болгондуктан анда дээрлик көлдөр аз. Бирок ошондой болсо дагы облустун эң ири же болсо эң чоң көлү Беш Таш көлү болуп эсептелет. Анда эмесе ошол Беш Таш көлү жөнүндө кыскача видеого көңүлүңөрдү бургум келип жатат. Талас облусунда эки жаратылыш паркы бар. Алар 1996-жылы түзүлгөн Беш Таш мамлекеттик жаратылыш паркы жана өз ишин 2005-жылдан баштап аткарып келаткан Карабура мамлекеттик жаратылыш паркы. Бул чыгарылышта сиздерге ушул эки парк тууралуу айтып бермекчибиз. Беш Таш мамлекеттик жаратылыш паркы суу деңгээлинен 1100 метрден 3600 метрге чейинки бийиктикте жайгашкан. Паркты эки жагынан Талас Ала тоолорунун асказоолору курчап турат. Тоодон түбөлүктүү мөңгүлөрдөн күч алган Беш Таш суусу агып турат. Беш Таш капчыгайында жанаша тизилген кишинин сөлөкөтүнө окшош Беш Ташты байкаса болот. Ал тизилген Беш Таш капчыгайдан өткөн элдин баарын тоногон Беш Каракчыны билдирет. Уламыш боюнча ошол Беш Каракчы элди тонуп жүрүп, бир күнү өз ата энесин да тонап кеткендиги үчүн ата энесинин каргашасына кабылып ташка айланган. Парктын ичинде 8 көл бар. Алардын эң чоңу Беш Таш көлү болуп эсептелет. Бул көл 2997 метр бийиктикте жайгашкан. Көлдүн тереңдиги 28 метрге чейин жетип, балыктардан асман жана форель бар. Паркта өсүмдүктөрдүн 800'дөн ашуун түрү бар. Алардын ичинен бак дарактардын түрү 28. Алардын ичинен Семенов карагайы Түркистан четини кызыл китепке кирген. Кызыл китепке кирген жаныбарлардан илбир, сүлөөсүн, бүркүт, жорулардын түрлөрү жана башкалар бар. Беш Таш капчыгайында карагай, арчылуу токойлор басымдуу болот. Сабагыбызды уланталы, анда эмесе кийинки кызыктуу сурообуз. Өзүңөр билгендей, Кыргызстанда бүгүнкү күндө ири суу сактагычтардын бирине Талас облусунда жайгашкан Киров суу сактагычы кирет. Анда эмесе кызыктуу суроо ушундай. Киров суу сактагычынан бүгүнкү күндө электр энергия өндүрүлөбү? Ушул суроого жооп берип, Киров суу сактагычынан толук мүнөздөмө берсеңер. Кен байлыктары. Бүгүнкү күндө Талас облусу ар түрдүү кен байлыктарга бай. Алардын негизгилери бул албетте курулуш материалдары, курулуш таштары, ага мисал катары акиташ, ага мисал катары мрамор, ага мисал катары гранит таштарын белгилеп кетсек болот. Жана ошондой эле албетте бүгүнкү күндөгү Талас облусу үчүн өтө чоң маанидеги кен болуп, бул бүгүнкү күндөгү жер үй
алтын кен эсептелет. Жер үй алтын кени бүгүнкү күндө алтындын запасы боюнча 2-чи орунда турат. Изилдөөлөргө ылайык бүгүнкү күндө алтын кенден 90 тонна алтын жана 10 тонна күмүш алууга болот деп изилдөөлөр жыйынтык берген. Бүгүнкү күндө бул кенде Альянс Алтын жабык компаниясы бүгүнкү күндө иштетип жатат. Жана 2020 жылдан баштап бул кенде алтын казылып алынып баштайт. Калкы. Талас облусунун калкынын саны 2020 жылдын башына ылайык 267400 кишини түзөт. Калктын орточо жыштыгы 21 киши километр квадрат жерге. Шаар калкы 29.5% түзөт. Улуттук курамы бүгүнкү күндө Талас облусунун калкынын 92% кыргыздар, 2.15% күрдтөр, 2% орустар жана башка улут өкүлдөрү түзөт экен. Эмгек курамы боюнча бүгүнкү күндө калктын 41.2% бул эмгек курамына чейинкилер, 52% бул эмгек курагындагылар жана 6.18% эмгек курагынан кийинкилер экен. Ал эми кийинки сурообуз бул Талас облусундагы күрдтөргө арналмакчы. Анда эмесе суроо төмөнкүдөй: Талас облусуна күрд улутунун өкүлдөрү кандайча келишкен? Тарыхый мүнөздөмө эмне себептен кандай келип калышкан жана бүгүнкү күндө эмне менен алектенишет? Анда эмесе Талас облусунун административдик аймактык түзүлүшүнө көңүлүбүздү буралы. Демек, бүгүнкү күндө Талас облусунун курамында бир шаар, ал Талас шаары, бир шаарча маймак шаарчасы, 36 айыл өкмөтү, 90 айыл кыштак жана ошондой эле 4 район кирет. Алар Манас району, алар Кара Буура, Бакай Ата жана Талас райондору. Кийинки суроо. Талас облусунун калкынын саны боюнча эң чоң айылы кайсы? Анда эмесе сабагыбызды кыскача Талас шаарына дагы токтоло кетели сабагыбызда. Анда эмесе Талас шаары. Өзүңүздөр көрүп тургандай, өзүңүздөр билгендей, Талас шаары бүгүнкү күндөгү Талас облусундагы жалгыз шаар болуп эсептелет. Ал 1877 жылы Талас өрөөнүндө ар тараптан келген көчмөндөр отурукташып баштаган. Ошентип эң алгач Акчий деген айыл түрүндө негизделген. Ал эми шаар статусун 1944 жылы алган. Шаар калкы бүгүнкү күндө 39500 кишини түзөт. Ал эми шаар өзү Бишкек шаарынан 361 километр алыстыкта жайгашкан. Шаарда бүгүнкү күндө 7 орто мектеп бар, бала бакчалар бар, маданият үйү, стадион жана ошондой эле албетте Талас шаары бүгүнкү күндөгү облустагы эң ири экономикалык борбор болуп эсептелет. Ал жакта тамак аш, жеңил, курулуш жана башка өнөр жай тармактарынын ишканалары орун алган. Анда эмесе Талас шаары жөнүндө кыскача видео. Талас шаары Талас облусунун орто зонасында жайгашкан. Суусамыр, Талас, Тараз чоң жолу Талас шаарын кесип өтөт. Таластыктардын сүйүктүү шаары айтылуу Өтмөк ашуусунан 100 чакырым, экинчи тарабы Казакстандын Тараз шаарынан 100 чакырымдай аралыкта турат.
Талас шаары күмүш дарактарга толгон токой менен көрүктү. Шаарды жээктеп, токой чубаса аны бойлой Талас суусу агат. Көксуу менен көк токой Талас шаарын жээктеп тургандыктан шаардын абасы өзгөчө таза экенин шаардыктар белгилешет. Шары акыркы жылдары кулпуруп бара жатканы сезилерлик. Себеби союз тарагандан кийин бир туп жыл көчөлөрү жарыксыз, кунарсыз болуп калган эле. Бирок улуу муундагы шаардыктар Талас шаары ар дайым ыраттуу, таза болгонун айтышат. Шаарында облустагы мекемелердин башкармалыктары жайгашкан. Облустук оорукананын кошумча имараттары бар. Онго жакын мектеп, бала бакчалары бар. Жаштар берген жогорку орто окуу жайлардын имараттары, эс алуучу парк, аллеялар шаарга көрк кошуп турат. Акыркы жылдары жеке ишкерлердин демилгеси менен көркөм соода жай имараттары арбып бара жатат. Талас шаарында жаңыдан курулуп ишке берилген облустук драма театрдын имараты шаарга көрк элемес. Шаардыктардын маанайына да майрам тарткан жайга айланды. 2000'ден ашуун арча жол жээктерге отургузулуп, шаарга жашыл түс тартып турат. Заманга ылайык соода жай жана турмуш тынчылыгы зарыл калкты тейлөө кызматтары мамлекет тарабынан гана эмес, жеке ишкерлер жактан да тынымсыз өсүп жатат. Ошентип, кымбаттуу окуучулар, сабагыбызды жыйынтыктайлы. Бүгүн биз силер менен Талас облусунун географиялык абалына, Талас облусунун жаратылышына, Талас облусунун калкына жана административдик аймактык түзүлүшүнө мүнөздөмө бердик. Анда эмесе ушул бүгүн көтүлгөн тема боюнча кыскача суроолорго жооп берели. Биринчи суроо. Талас облусу канча өлкө жана канча облус менен чектешет? Жооптор. А. 2 өлкө, 2 облус. Б. 1 өлкө, 2 облус. В. 1 өлкө, 4 облус. Г. 2 өлкө, 3 облус. Анда Кыргызстандын картасынан көрүп тургандай, туура жооп 2 өлкө, 2 облус. Кийинки суроо. Төмөндөгү райондордун Талас облусу менен чектешкен чектеш жайгашкандары жолсо чектешкендери кайсылар? Туура жооп Токтогул району. Кийинки суроо. Бишкек шаарынан Талас облусуна бара жатканда канча чакырымдык жолдо облус аймагында кайсыл ашуу орун алган? Анда эмесе жооптор. Туурасы өтмөк. Ошентип бүгүнкү сабагыбызды жыйынтыктоонун алдында үй тапшырмалары менен таанышып алалы. Биринчи үй тапшырмасы Талас облусу жөнүндөгү маалыматты китептен жана интернет булактарынан таап окуп, сабакта берилген 5 суроолорго жооп жазуу. Экинчи, Талас облусунун картасын
райондору жана район борборлор менен барака түшүрүү. Үчүнчү тапшырма Талас облусунун райондорунун таблицасын толтуруу. Мурун көтүлгөн сабактарга окшош, райондордун аттарын жазасыңар, ал райондун калкынын санын жазасыңар, район борборлорун жана район борборлорунун калкынын санын. Аларды табуунун жолу төмөндөй. StatKG сайтынан статистика бөлүмүнө киресиңер, статистика бөлүмүнөн калк деген бөлүмүнө киресиңер дагы ошол жактан тиешелүү таблицаны таап толтурасыңар. Анда эмесе көңүл бурганыңыздарга рахмат.